бүгүн бизде конокто министрлер комитетинин төрагасы Улукбек Мариповтун коомдук кабылдамадагы кеңешчиси IT адиси Динара Руслан. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Ушу IT тармагында саналуу адистердин бириси, анан ушу IT тармагына кантип аралашып калдыңыз эле өзүңүз? Ой, бул деген 16 жашымда башталды го дейм. 16 жашымда мен деген өзүм дизайнер болом деп ойлочумун. Бирок ата-энем менен сүйлөшүп, анан ушу политехнический колледжге 9 класстан кийин тапшырып, ошол жактан эмне физико-математический багыт менен окуп калдым. Анан кийин 18 жашымда ушу международный университеттин программирование факультетине кирип, мындай тилеген факультетте бир саналуу бир-эки эле кыз бар болчу. Ошон үчүн окуп жүргөндө өзүм дагы ойлочум, мен ушу программист боло аламбы, IT адиси болуп иштей аламбы деп. Өзүмдүн именно IT карьерамды мен Америкадан баштагам. Ар кайсы именно ушу Кремниевая долина стартаптарда стажировка өтүп, анан Wells Fargo деген чоң финансовый компаниянын IT департаментинде системный аналитик болуп өзүм карьерамды баштагам IT-де. Жөнөкөй жарандар, мисалы, бул тармакта кандай мүмкүнчүлүктөр бар экенин байкоо жатышабы, кандай эле бар Кыргызстанда? Менин оюмча биздин Кыргызстанда потенциалыбыз аябай чоң деп ойлойм. Эмнеге дегенде биздин балдар, кыздар 2-3 тилде сүйлөшөт, жок дегенде эле кыргызча, орусча жана англис тилин көбүнчөсү үйрөнүп атышат. Анан мен особенно ушу региондордон келген балдар, кыздар мигрант болуп ошол эле Россияга иштеген мындай кеткенин укканда абдан мындай жаман болуп кетем. Эмнеге дегенде ошол эле биздин мындай жаш балдар, кыздар IT тармагына барып бир IT профессия үйрөнүп алса, бул жөн эле программист эмес, IT дизайнер, проектный менеджер, тестирование ПО, DevOps, технический суппорт деген көп мындай тармактар бар да. Ошолордун бирөөсүн үйрөнүп алып эле Кыргызстанда жашап, мындай дүйнө жүзүнө бир жок дегенде 1000 доллардан зарплата алып иштесе болот деп ойлоном да. Бирок тилекке каршы бизде еще мындай көп мындай жаштар билбейт да. Азыр деле мен ушу карап атым, 11 класстагы балдар, кыздар ушу бүтүп аткандар каяка тапшырасың десе, дагы деле ушу мен дипломат болом, банкир болом дегендерди укканда мындай кичине жаман болуп кетем. Эмнеге дегенде биздин кичинекей өлкөбүзгө анча дипломат кереги жок, анча банкирлер деле кереги жок деп ойлойм. Анан алардын зарплатасы, жумушу дагы мындай өтө деле жакшы деп ойлой албайм. Эмнеге дегенде ооба, аларда керектүү кесиптер. Бирок ойлоп көрсөңүз, биздин мындай кичинекей Кыргызстанга 6 миллиондук 7 регионубуз бар. Канча юрист керек, канча банкир керек, канча дипломат керек? Мындай биздин мындай рыногубуз кичикей. Демек, бул IT дегенде эле ошо компьютердик программадан тышкары да башка багыттар бар экен да? Мен деген өзүм мындай биринчи ушу образованием бул деген программист. Бирок программист болуп мен көп иштеген жокмун. Эмнеге дегенде мага мындай жөн эле код жазган абдан скучный, англисче boring деп коет да, ушундай көрүндү. Анан мен деген мындай өзүм мындай проектирование жакшы көрөм да. Ушу мындай проектти кылсак, бул проект кандай болот, кантип кирилет, кандай колдонулат, кандай функционалы болот деп. Анан ошон үчүн мен деген Америкада ушу магистратурамды окуп жүргөндө мага аябай системный анализ жакты, анан именно проектный менеджмент. IT проектный менеджмент. Мен деген ушу системный аналитик болуп баштадым, анан бизнес аналитик болуп иштедим, анан IT проектный менеджер болуп иштедим, анан продукт менеджер, анан кээ бир убакыттарда еще тестированияда да кылып көрдүм. Эмнеге дегенде командалар мындай чакан болот, анан сиз бир командада иштеп эле же бир продуктта иштеп эле ар кайсы ролдорду мындай көрүп көрсөңүз болот да. Ошон үчүн бул мындай эмес, бир жолу бухгалтерияны үйрөнсөңүз өмүр бою бухгалтер болосуз. Жок, бул деген бир жолу IT-ге кирсеңиз, ичиндеги көп IT профессияларды үйрөнө берсеңиз болот. Еще көп балдар, кыздар мындай ойлошот да, мен деген мага рисование жагат, анан мен креативдүү бир профессия иштегим келет. Анан алар деген мындай көп мындай билбейт да. Эмнеге дегенде IT тармагында еще креативный дагы профессиялар бар. Бул деген графический дизайн жана веб-дизайн, UI-UX дизайн. Бул деген сиздеген ушу мобильный телефонду, телефонуңузга киргенде ар кайсы көп приложениялар болот го, WhatsApp, Instagram, Facebook.
ошолордун дизайны болот. Аны деген именно дизайнерлер мындай прям сүрөт тарткандай эле тартышат, бирок атайын инструменттерди колдонот. Ошон үчүн сизге даже мындай сүрөт тарткан жакса, өзүңүздү гуманитарий деп ойлосоңуз деле коркпой эле айтиге бара берсеңиз болот. Эмнеге дегенде айтиде өзүңүзгө жаккан профессияны таап аласыз. Менин оюмча мындай азыр мен карап атам, көп эле балдар кыздар ал жака кирип мындай таптыптын кайра айча десе болуп, көп эле акча иштеп, анан жакшы-жакшы проекттерди иштеп, мындай жакшы деңгээлге жетип калышты деп ойлойм да. Анан азыр кесип тандап жаткан бүтүрүүчүлөргө сиз кандай кеңеш бермексиз? Бул эң биринчиден мен айталам, азыр деген дүйнө жүзү боюнча мындай 21-чи кылымда бул деген цифровизацияга баратат. Любой жумушка барсаңыз, финансы, банк, даже государственный жумуштар азыркы ал жакта IT специалисттер керек. Ошон үчүн мен деген айталам, если мындай убактыңыз, возможностьңиз болсо, жок дегенде бир 3 айлык же 6 айлык IT курстарын үйрөнүп, мындай хотя бы кечинде болобу, онлайн болобу, YouTube-тан болобу, платный болобу, бесплатный болобу, бирөөдөн жөн эле барып үйрөнөсүзбү, мындай үйрөнүп көргүлө деп айталам. Эмнеге дегенде мен азыр мындай ойлоп көрсөм, если мен IT тармагын билбесем, мен деген ушунча мындай көп жумуштарда, проекттерде, карьерада да мындай иштей алмак эмесмин. Эмнеге дегенде ошол эле өкмөткө кеңешчи болуп, мен чакырмак эмесмин. Эмнеге дегенде мен өкмөт жөнүндө эч нерсе билбейм, эч качан иштеп көргөн эмесмин. Бирок мен IT тармагын жакшы билем. Ошон үчүн мындай сиздеген мындай деңгээлдүү мындай специалист болосуз да. Экинчиден любой специализацияны тандап атканда мындай ойлонуп көрсөңүз, мындай азыр атайын мындай термин бар, профессия будущего деп коет. Кээ бир профессиялар уже асастан мындай азайып баратат. Азыр деген мындай бухгалтерлердин жумушун атайын программалар аткарат. Азыр диспетчерлердин жумушун Яндекс өзүнүн мобильный приложение аткарат. Ошондой көп жумуштар мындай эмки 10 жылда алар деген асастан жоголот. Анан 10'дун атайын бир исследованиясы бар. Кийинки ушу 10 жылдын ичинде көп мындай азыркы профессиялар булар жоголуп кетет. Ошон үчүн азыркы 17 жаштагы, 16 жаштагы балдар кыздарга мен бере турган мындай кеңешим бул убактыңыз же шартыңыз болсо IT'ни үйрөнүңүз. Если IT'ге совсем жакпаса, хотя бы бир курска барып, онлайн болобу, офлайн болобу, ушу хотя бы бир IT профессияны үйрөнүп алыңыз. Эмнеге дегенде бул сизге мындай кийин жардам берет. Өзүңүз ошо кодифайлап программалап компаниясынын негиздөөчүсүз, анан сиздердин компанияда кандайдыр бир арзандатуулар ушу бүтүрүүчүлөр үчүн же кызыккандар үчүн кандайдыр бир арзандатуулар барбы? Биз деген азыр мындай атайын программа ачып атабыз 3 айлык. Эмнеге дегенде мындай программированияны да аябай жакшы үйрөнөм десеңиз, сиз деген 6 ай үйрөнүшүңүз керек, жок дегенде эле 6 ай. Бирок атайын ушу мындай летний жайкы программаны ачтык 3 ай. Бул деген арзаныраак болот. 3 айдын ичинде вот с нуля до мындай джуниор специалистке чейин атайын бир профессияны фронт-энд разработчикке үйрөтөйүн деп атайын мындай багыттанып атабыз. Эмнеге дегенде азыркы даже студенттер уже бир жакта профессияны тандап бир жакта иштеп аткандар, алар көбүнчөсү ошол тармакта иштейм деп ойлошпойт. Ошон үчүн биринчиден бул атайын мындай узундугун мындай кыскартып 3 айдын ичинде арзаныраак кылып үйрөтөлүк деп ойлонуп. Экинчиден бул деген биз ушу Баткендеги событиялардан кийин ал жактагы балдар мындай 10'дон орун бөлүп бердик. Ар бир мындай группаларда резюме жана мотивационный письмо жөнөтсө аларга мындай бекер эле окуп атабыз. Жана мындай үй бүлөлөрдөн мындай толук эмес үй бүлө болсо же шарты жаман болсо аларга дагы мындай жакшы скидка беребиз. Эмнеге дегенде бул IT деген образование, бул деген бирөөнүн мындай жок дегенде бир кишинин мындай жашоосун өзгөртсөң, ал деген бир үй бүлөнүн жашоосу өзгөртөт. Ал пример болуп дагы бир 10 кишиге үйрөтөт. Ушундай мындай ойлорубуз бар. Бирок мындай тилекке каршы биз деген частный организациябыз, гранттарыбыз жок. Ошон үчүн биз деген зарплата төлөшүбүз керек, аренда төлөшүбүз керек. Ошон үчүн мындай платный курстар, мындай
совсем ли бесплатно клалбайбыз, бирок ошондо деле бир 2-3 айлык келип любой направлениени тандап, дизайнер болобу, тестирование болобу, проектный менеджер же разработка болобу, ошондон да келип үйрөнсө болот. Мурдагы өкмөт башчы, министрлер комитетинин төрагасы Улукбек Мариповтун коомдук кабылдамадагы кеңешчиси болушуңуз менен куттуктайбыз. Бул тармакка кандай багыт менен баратасыз? IT адисин таштадыңызбы? Кандай иштерди алып барайын деп жатасыз? Максаттарыңыз кандай? Ошол тууралуу айта кетсеңиз. Сурооңорго чоң рахмат. Мен деген өзүм IT компаниям бар, Codify. Ошон үчүн мен ал жакта жумушумду таштаган жокмун. Бирок мен деген биздин өлкөбүзгө, өкмөткө болчунча жардамды бере алсам берейин деп ойлонуп жатам. Эң биринчиден бул цифровизация деген өлкө-өлкөдөн башталат. Особенно министрлерден башталыш керек. Ошондуктан эң биринчи менин кеңешим бул деген социальный тармактарга мындай цифровизация киргизелик деп айткам. Бул биринчиден образование, медицина жана цифровизацияны ушу стратегия планды бүт өлкө-өлкөгө түзүп чыгыш керек да. Эмне дегенде мен өткөн жылы ушу COVID пандемияда көрдүм. Ар бир министерство өзүнө мындай өзүнүндөй маленький агагротунда бир нерселерди кылып, алар бирок бири-бири менен сүйлөшпөйт да, ал системалар информация жүрбөйт. Ошон үчүн сиз бир справканы алыш үчүн же бир документ алыш үчүн 10 министерстводон 10 мындай справка көтөрүп келишиңиз керек да. А биздин азыр деген түндүк деген система бар, ал түндүк деген ошол эле 10 министерстводон өзү эле мындай атайын айти дем да request деп коет, өзү эле мындай приложение менен апарып, мындай суроо берип, өзү эле ошол информацияны алып, сиз деген бир эле жерге келип, ошо бир эле документти, мындай справкаларды көтөрүп келип эле алып кетсеңиз болот да. Бирок андай системаларды куруш үчүн, түзүш үчүн ошол ал министерстволордун информационный проекттери, системалары, база данных деп коет, ошолордун баары мындай чогулуп сүйлөшүш керек бири-бири менен. Информация бири-бири менен жөнөтүш керек. Ошондо гана биз деген мындай 2-3 сааттык очередьте турбай, мындай мобильный приложенияга кирип эле любой государственный услуганы ала алабыз. Цифровизация бизде жүрүп атат, бирок абдан мындай жарым-жарым-жарымдан болуп атат да. Ошондо мындай сиз деген ошол эле кагаздарды көтөрүп келесиз, бирок жартысы анан цифровизациядан болот. Менин оюмча алардын баарын жоюш үчүн бул бүт министерстводагы системалар мындай технический база данных менен бири-бири менен сүйлөшүш керек. Экинчиден министерстволор бири-бири менен мындай урушпай, алар наоборот бир стратегияны куруп, ошол менен мындай эл жөнүндө ойлош керек да. Кантип аларга удобный эмес, кантип бизге удобный болот. Эмнеге дегенде конечный пользователь деп коет да, биз конечный пользователь. Бизге удобный болбосо, алардын программалары эч кимге кереги жок. Биздин ата-энебизге удобный болбосо, алар эч кимге кереги жок ал программалар. Үчүнчүдөн менин оюмча бул министрлер, зам министрлер бир жок дегенде мындай IT деген эмне экенин, цифровизация эмне экенин да үйрөнүш керек. Эмнеге дегенде мен ушу вторник күнү бир немеде болдум, мындай совещанияда ушу аппарат правительство менен, ушу премьер-министр менен, анан ар кайсы министерстволордон ушу министрлер келди, зам министрлер келди. Анан тилекке каршы көп бар деп айта албайм, бирок кээ бирлери мындай цифровизация эмне экенин жакшы түшүнүшпөйт. Ошон үчүн менин оюмча азыркы жаңы министрлер, зам министрлер бул бир жашыраак адамдар болсо жакшы болот деп ойлойм. Биринчиден, экинчиден бир жок дегенде бир IT образованияны айта албайм. Эми 4-5 жыл кантип үйрөнүшөт? Жок дегенде IT онлайн болобу, офлайн болобу, бир курстардан үйрөнүп, же мындай бир мындай кеңешчилерди алып, мындай IT деген эмне экенин үйрөнүшсө, ошондо гана менин оюмча мындай бир 2-3 жылда биздин өлкө-өлкөбүз чын эле мындай удобный цифровой өлкөмдө түзө алабыз деп ойлойм да. Ошо менен бул түндүккө информация чогулат, бирок түндүк ар бир ошо МВД, ТРС, ар бир министерствонун разрешениясы жок, ал информацияны эч кимге бере албайт. То есть технически аны кылышты, бирок фактически аны эч ким колдоно албайт. Ошон үчүн бул биринчиден законодательный базаны мындай оңдоп чыгыш керек. Экинчиден менин оюмча бул деген
ошол эле мындай цифровизацияны айттым го, ар бир министерство өзүнүн ичинде кылып атат да. Бул мындай неме жок, бир общий государственный стратегия жок. Ар бир министерство өзүнүн министри бар, зам министри бар, өзүнүн ойлогон ойлору бар, пландары бар. Анан коррупция да кошулуп кеткенде, бул деген бир эле проектти 3-4 жасай беришет. Донорский дагы государственный деген акчанын баары ошол жака кетип, бирок ал проекттер мындай реализацияга чейин киришпейт да. Үчүнчүдөн менин оюмча бул деген мындай неме деп коет, юзабилити деп коет. Ошол эле, например, түндүктү мен айти адиси болуп сайтына кирип бүт баарын мындай түшүнүп чыгып, анан кантип мындай кошулуш керекти мен түшүнгөнчө мындай көп убакыт өттү да. Бирок мен аны деген бул ошо айти команданын же түндүктүн да күнөөсү деп айта албайм. Эмне дегенде бул убакыт менен мындай келет да. Мындай бизде эле мындай проект жасаганда бул сразу эле мындай идеальный проект болбойт. Биринчиден мындай ошол эле сиз Instagram колдонсоңуз, сиз байкадыңыз да 3-4 жылдын ичинде жаңы функционалдар кошулуп, мындай алар мынтип чыгып, анан 3-4 жылдан кийин гана мындай идеальный приложение болот да. Ошондо дагы сиз түшүнсөңүз керек, бул Facebook, Instagram'ın миллиондогон, миллиарддаган бюджети бар. Эң жакшы IT адистери дүйнө жүзүнөн бар. Бизде болсо тилекке каршы зарплаталар кичке, ошон үчүн мындай көп жакшы профессиональный IT адистерди государственный проекттерге апкап келиш дагы абдан кыйын. Ошон үчүн бул мындай комплексный проблема да. Анан ушундагы биз ушу жаңы команда менен сүйлөштүк, ушу цифровизация менен ушу биздин өлкөбүздүн. Анан ушулардын баарын мындай иштеп чыкканга ушу кийинки ушу 1-2 жылдын ичинде уже пландар бар. Анан ошол пландардын баары мындай ойго ашырылып, мындай ишке кирип чын эле мындай бизге жетсе, менин оюмча бул абдан жакшы болот. Эң менин оюмча мындай основной биздин мындай маанилүү бир жакшы проектибиз бул деген сиз деген ушу мобильный телефонго кирип бир приложение болуш керек. Е-мамлекет, Е-гов, без разницы кандай мындай ошо бир приложениянын ичинде баары болуш керек. Балаңызды садикке жаза аласыз, балаңызды мектепке очередке кое аласыз, социальный отчисление ала аласыз, пенсияңызды көрөсүз, налоговыйңызды көрөсүз, мындай паспортту бир нерсени керек болсо же справка керек болсо ошо бир эле приложенияга кирип бүт сизге керектүү ушу сервистерди ошол жактан алсаңыз болот да. Улукбек Марипов менен кандай долбоорлорду ишке ашырууну сүйлөштүңүздөр? Азырынча бул ушу цифровизация жөн эле проекттер. Эмнеге дегенде мен уже айтып кеткендей башка мындай государственный службаларды көп мындай түшүнбөйм. Менин основной специализациям бул IT тармагы болот. Ошон үчүн бул биринчиден кайсы министерствого же кайсы проектке мындай IT керек болсо, ошол жагына мындай жардам бергенге мындай жардам берейин деп ойлоп жатам. Экинчиден мындай атайын мындай договоренностьтор жок да, мындай моуну кылып же тигини кылып. Эмнеге дегенде IT деген бул аябай мындай алмашып турат, баттан алмашат. Ошон үчүн бул биз просто ушу команда менен чогулуп мындай бат-бат сүйлөшүп, проблемаларды кантип чечебиз, кайсы проектти кандай кылабыз деп мындай ошондой мындай кеңештерди бергенге эле сүйлөштүк. Анан ким билет ушу канчага мындай канча убакыт болуп калат. Эмнеге дегенде мен башынан эле айткам, мен максимум 2-3 айга эле мындай чыдайм го. Эмнеге дегенде өзүмдүн проекттерим бар, анан ушу IT ассоциация Карпада еще председатель болуп иштейм, тоже на общественных началах, анан еще на государственных проектах, на общественных началах. Ошон үчүн мындай проекттерим көп да. Анан менин эң мындай башка максатым ушу основа мындай фундамент болот го. Ушу фундаментти туура, ушу цифровизациянын фундаментин туура мындай койгонго ушу жардам берем. Анан кийин анан ушу цифровой командабыз ушу аппарат правительствонун өзү-өздөрү алып кетсе, мен абдан кубанат элем. Анан 1-2 жылдан кийин биз баарыбыз ушу бир мобильный приложенияга кирип эле бүт государстводон керектүү бизге сервистер, услугаларды ошол жактан алып калсак, бул вообще англис тилинде айтып айтканда dream come true болот да. Идеально болот. Бул азыр уже башталды. Биринчиден законодательный базаны иштеп башташты.
чтобы министерстволар информацияны бирүүнө жөнөтүш үчүн. Экинчиден бул правильный стратегия, үчүнчүдөн бул жакшы команда. Биз менен бүгүн конокто министрлер комитетинин төрагасы Улукбек Мариповтун коомдук кабылдамадагы кеңешчиси, ошондой эле Codify Lab программалык камсыздоо компаниясынын негиздөөчүсү, IT Odyssey Динара Руслан жана мен Нуржан Султанбекова болдум. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламат калыңыздар. Good job!